Президент Садыр Жапаров акы төлөп, уна айнегин күңүрттөө жөнүндө мыйзамга кол койду. Кыргызстанда 1 январдан тарта жөлөк пулду көбөйтүү сунушталды. Президенттин Баткен облусундагы өкүлү Сүлүктүү шаарынын жана Кадамжай районунун эли менен жолукту. Жергиликтүү тургундар бир катар социалдык көйгөйлөрдү көтөрүштү. Ушул жана башка жаңылыктар топтому менен эфирде Алтын Бешик маалымат программасы. Саламатсыздарбы? Президент Садыр Жапаров мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзамга кол койду. Мыйзам Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан 2022 жылдын 6 апрелинде кабыл алынган. Мыйзамдын максаты ресурстарды натыйжалуу жана үнөмдүү пайдалануу жолу менен максималдуу пайдага жетүү, туруктуу өнүктүрүү жолу менен улуттун бакубаттыгын жогорулатуу болуп саналат. Мыйзам мамлекеттик сатып алуулардын жол жоболорун жөнөкөйлөтүүгө жана коррупцияны минималдаштырууга багытталган. Мында мамлекеттик сатып алуулардын 4 методу, башкача айтканда чектелбеген, чектелген котировкаларды сурап алуу, бир булактан алуу каралган. Мындан тышкары мамлекеттик жана муниципалдык ишканалардын ошондой эле уставтык капиталга катышуу үлүшүнүн 50 жана андан көп пайызы мамлекетке таандык болгон акционердик коомдордун, анын ичинде алардын туундуу чарбалык коомдорунун сатып алуулары мыйзам тарабынан жөнгө салынбай тургандыгы белгиленген. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Алар Кыргыз Республикасындагы жол кыймылы, укук бузуулар жана салыктык эмес кирешелер жөнүндө кодекстер. Мыйзамдын максаты транспорт каражаттарынын ээлерине акы төлөнүүчү негизде транспорт каражаттарынын алдыңкы каптал айнектерин күңүрттөөгө мыйзамдуу түрдө уруксат алуу мүмкүнчүлүгүн берүү. Башкача айтканда, укук бузуулардын жана кылмыштуулуктун санын азайтуу. Мыйзамга ылайык транспорт каражаттарынын алдыңкы эшиктеринин каптал айнектерин күңүрттөөгө ыйгарым укуктуу өкүлдүн уруксаты жок айдоочунун маңдайкы айнеги жана алдыңкы эшиктеринин каптал айнектери күңүрттөлгөн. Анын ичинде колдо жасалган, өнөр жайда даярдалган же болбосо аларга тартылган пардалары же айнектеринде чагылышкан күңүрттөтүүчү жабуусу бар транспорт каражаттарын башкаруу жеке жактарга 200 эсептик көрсөткүчтүн юридикалык жактарга 400 эсептик көрсөткүч өлчөмүндө айыппул салууга алып келет. Алымдын өлчөмү жана төлөө тартиби министрлер кабинетинин чечими менен аныкталат. Дүйнөлүк практиканын анализи көрсөткөндөй, унаалардын терезелерин караңгылатуу дүйнөнүн жогорку өнүккөн өлкөлөрүндө колдонулат. Мисалы, АКШ, Япония, Кытай жана башка ушул сыяктуу өлкөлөрдө. Ошондой эле транспорт каражаттарынын маңдайкы айнегин жана алдыңкы эшиктердин каптал айнектерин күңүрттөөгө акы төлөө негизинде бизге жакын кошуна Өзбекстан жана Тажикстан өлкөлөрүндө да уруксат берилген. Президент Садыр Жапаров Өзбекстан Республикасынын премьер-министринин орун басары, инвестициялар жана тышкы соода министри Сардор Умурзаковту кабыл алды. Мамлекет башчысы Өзбекстан Кыргызстандын абдан маанилүү тышкы саясий жана стратегиялык өнүктөш экенин ырастады. Эки бордош элди көп кылымдык достук жана жакшы коңшулук байланыштары жалпы тарыхы маданиятынын каада салттарынын тилинин жана руханий баалуулуктарынын жакындыгы байланыштырып турат. Буга байланыштуу Садыр Жапаров Өзбекстан менен мамлекеттер аралык мамилелерди жана көп кырдуу кызматташууну ар тараптуу өнүктүрүүнү жактады. Мамлекет башчысы Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин үстүздөгү жылдын май айынын аягында күтүлүп жаткан жооп сапарын канааттандыруу менен белгилеп, жогорку деңгээлдеги кыргыз-өзбек сүйлөшүүлөрү бордош өлкөлөр ортосундагы мамилелерди өз ара кызмат таштыктын бардык тармактарында өнүгүүнүн кезектеги сапаттык жаңы деңгээлине чыгарарына ишенимин билдирди. Ошол эле учурда президент Садыр Жапаров Өзбек Кыргыз өнүктүрүү фондунун ачылышын кубаттап, анын ишмердүүлүгү эки өлкөнүн ишкерлеринин соода инвестициялык байланыштарын кеңейтүүгө көмөктөшүүсүн каалады. Өз кезегинде Өзбекстан Республикасынын премьер-министринин орун басары, инвестициялар жана тышкы соода министри Сардор Умурзаков мамлекет башчысына өлкө президентинин тапшырмасы менен анын Кыргызстанга сапарын даярдоо максатында Бишкекке келгенин билдирди.
Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын Борпор Азиядагы башкаруучу директору Жужанна Харгитай менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар өз ара аракеттенүүнүн жана эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулады. Акылбек Жапаров министрлер кабинетинин ишиндеги артыкчылыктуу багыттарды белгилеп, республика үчүн узак мөөнөттүү стратегиялык артыкчылык катары жашыл экономиканы өнүктүрүү, ресурстук жана энергетикалык үнөмдүү, энергиянын альтернативдүү жана жаңылануучу булактарын пайдалануу, өлкөнүн глобалдык жылуулуктун кесепеттерин алдын алуу боюнча эл аралык аракеттерге кошкон салымы эсептелерин кошумчалады. Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын Борбор Азиядагы башкаруучу директору Жужанна Харгитай жакында Борбордо энергетика тармагын өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттары сунушталган өлкөнүн энергетикалык тармагын трансформациялоо боюнча форумдун ийгиликтүү өткөндүгүн белгиледи. Ошондой эле ал министрлер кабинети тарабынан даярдалган антикризистик чаралардын планын белгилеп, кыргыз тарапты Кумтөр кени боюнча келишимдин түзүлүшү менен куттуктады. Жолугушууда тарап кызматташуунун приоритеттүү багыттарын атап айтканда ирригация, айыл чарба жана энергетика тармагындагы долбоорлорду ишке ашырууну талкуулашты. Тараптар мурда жетишилген макулдашууларды ишке ашырууга даярдыгын билдирди. Финансы институтунун өкүлү республика агробизнести өнүктүрүү, күн жана шамал электр станцияларын куруу боюнча долбоорлорго консультативдик колдоо көрсөтүүгө даярдыгын билдирди. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев кече 14 апрелде Сүлүктү шаарынын эли менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө бир топ көйгөйлүү маселелер каралды. Анда жолду асфальттоо, оор жүк ташуучу автоунааларга айланма жол куруу, таза суу маселеси, дарыгерлердин жетишсиздиги, мектеп куруу көйгөйлөрү айтылды. Жолугушууга жалпысынан 300'ден ашуун жергиликтүү тургундар катышты. Кененирээк кийинки материалда. Ушу жердеги шаардын жетекчиси, областтын жетекчи катары мен өз деңгээлде маселени чечүүгө аракет кылам. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык ыйгарым укуктуу өкүл Абдикарим Алимбаев Сүлүктү элинин жашоочулары менен жолукту. Облус башчысы өз сөзүндө шаардагы болуп жаткан орчундуу көйгөйлөрдү жеринде чечүүгө аракет жасаарын белгилеп, шаар тургундарын көйгөйүн укту. Ошондон бери эч ким карабайт. Столбанын өзү, жаңы экономиканын өзү, үстүн тартып өзүбүз эле столбанын куруп жаткан бери. Биринчи көйгөйүбүздө мектеп, детсад жок. 3 километрге балдар жөө бар. Жыл сайын жыл болуп маселе калат. Карабайт. Экинчи маселе ошо суу бою. Мына арыз келген. 380 миллион болуп 380 миллион. Сүлүктү деген сөз жазып алгандыктан биз азыр коңшу район менен маселе болуп жатса биз жерди толуктуруп өткөрө албай атабыз. Булардын биринчи кезекте жерин 41 гектар жерди мыйзамдаштыра албай жатабыз да. Аякты мыйзамдаштырып биздин балансыбызга жерди алып алсак элдердин токтомдорун берип ошол эле бос акыларын берип булар кредит алганга мүмкүнчүлүктөр пайда болот эле. Биз мисалы бала бакча салалы, пап салалы десек, ушул жер биздин нарушение болуп калат да. Анан ошол себептүү биз бул жерге мындайча айтканда айтылган көйгөйлөрдү чечүү боюнча иш аракеттерди көрө албай атабыз биринчи кезекте. Мен баарыңыздарга айтып жатардым, райондун жетекчилерине, шаардын жетекчилерине айтып жатардым. Документтерди даярдап туруп бергиле, Бишкекте эгер маселе болсо, мен барып ошол министрлер кабинетинде бир чечейин деп. Азыр баарыңыздар билесиздер, мына биздин өлкө башчыбыз айтып жатат, Баткен облусунан өзгөчө биз карайбыз деп. Бүт министрлер, бүт жетекчилер тиешелүү аракеттерди Баткен облусу дегенде даярдап жардам бергенге. Кээбирлерде өзүбүз кечигип калып жатабыз, өзүбүздүн жанагындай маселени көтөрбөй, же болбосо кош маселе кылып туруп калып кетип жатат кээбир маселелерчи. Ушуларды давайте баарыбыздар дагы өзүбүздөрдүн мэриянын тиешелүү адамдарына апарып туруп ошол жердеги маселени баары чечкиле керек болот. Эгерде биз чече турган маселе болсо айтып кетели, биз маселени
Biz geçen sonra biz barıştırma hükümetine kaydet durumun masaya çeşitler bekliyoruz. Жыйында Сүлүктү шаарынын мэри сөз сүйлөп, 2021 жылы аткарылган иш мерчемдер туурасында маалымат берип, жана алдыда аткарыла турган жумуштар жөнүндө жергиликтүү тургундарды тааныштырды. 2021 жылга карата шаардык кеңештин депутаттары мекемелер менен биргеликте шаарыбызды толук түрдө инвентаризациялап, ар бир көчөлөргө жыйындарды жергиликтүү коомчулук менен уюштуруп, мүмкүнчүлүктөр үстү, көйгөйлөр үстү алдуу жана алсыз жактарыбызды толук түрдө анализдеп чыктык. Бүгүн бул боюнча толук түрдө өзүбүзгө официалдуу эмес шаарыбызга канча бир нече келгениңиздер маалымат берип 2022 жылдан 2026 жылга чейинки Сүлүктү шаарынын өнүктүрүү стратегиялык планын иштеп чыктык. Андан соң облус башчы Абдикарим Алимбаев Сүлүктү шаарынын мэрине жана тиешелүү жетекчилерге элди түйшөлткөн көйгөйлөрдү жеринде чечүүгө аракет жасоо керектигин белгиледи. Бул жерде убакыт дагы көп кетти жолугушууга, себебинде маселелер аябай көп. Ошол менен бирге ой пикирлер дагы көп. Негизинен Сүлүктү шаары бул бир кылымдан ашкан шаар, бир тарыхы чоң. Бүт бул жердеги имараттардагы эскирип бүткөн. Сүлүктү шаары Бишкек шаарынан 1000 километр алыста жайгашкан. Ошондуктан маселелердин баары ушул жерден чыгып атат. Биз маселелердин көптүгү дагы ушул. Бул жердеги бала бакча, мектеп, бүт соц объекттердин дагы баары эскирген. Ошон үчүн көпчүлүк маселени ошолор ушул соц объекттерге коюп жатат да. Ошондуктан азыр биз бул боюнча дагы өзүбүздүн сунушубузду министрлер кабинетине дагы көтөрүп, мамлекеттик деңгээлде биз чечкенге аракет кылабыз. Мындан тышкары азыркы дагы бизде Кадамжай, Кызылка шаарлары турат жолукканга. Буюрса ошол график менен биз жолугуп кетебиз. Ошондой эле жолугушуунун жүрүшүндө жер, жол куруу, мектеп маселелери айтылды. Облус башчысынын айтымында Байткен облусуна берилген өзгөчө статустун алкагында кошумча жумуш орундарын түзүү тапшырмалары да бар. Сабира Абдисаматова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Облус башчысынын эл менен жолугушуусу бүгүн Кадамжай районунда уланды. Анда жергиликтүүлөр тарабынан аймактын бир катар социалдык маселелери көтөрүлдү. Абдикарим Алимбаев облустук деңгээлде чечилүүчү маселелерди ыкчам чечүү боюнча тиешелүү жетекчилерге тапшырмаларды берди. Ошондой эле өкүл айтылган маселелер аткарылууга алынышы керектигин айтты. Кадамжайдагы облус башчысынын эл менен жолугушуусун аймактык кабарчыбыз кененирээк айтып берет. 20-21. Президенттин Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаевдин кезектеги жыйыны Кадамжай районунда өттү. Облустун башчысына райондун аймагындагы көйгөйлүү маселелерди көтөрүп келген жарандардын саны да көп болду. Алгач Кадамжай районунун акими Кутбидин Шакиров райондун социалдык экономикалык абалы тууралуу маалымат берип, ушул күнгө аткарылып жаткан иш аракеттер тууралуу айтты. Жекешкер тарабынан 600 жана 700 киловатт болгон эки чакан ГЭС курулуш иштери башталууда. Долбоордун баасы 1 300 000 АКШ долларын түзөт. Ошондой эле Жекешкер тарабынан Кожокайыр каналынын Кожокайыр 1 жана Кожокайыр 2 участкаларында кубаттуулугу 600 киловатт болгон ГЭСтердин, мини ГЭС, кичи ГЭСтердин курулушу пландалууда. Долбоордун жалпы суммасы 900 000 АКШ долларын түзөт. Жыйын суроо жооп иретинде өтүп 300'ден ашуун адам катышты. Негизинен жер район аймагындагы кен байлыктарды элдин пайдасына иштетүү, таза суу, сугат суу, айыл өкмөттөрдүн ишмердүүлүгү, адам укуктары, ошондой эле социалдык экономикалык багыттагы жайыт жана айыл чарба тармагындагы көйгөйлүү маселелер жергиликтүүлөр тарабынан айтылды. Биз азыр эле мына Кадамжай районунун Орозбек көчөсүнүн 174 үйүндө 665 чарчы метр жерибизди алган байкалды. Ушуга урматтуу губернатор жардам берип, сиздердин суранарыңыз ушул 9 жетим балдарга жардам берип коюңузду суранабыздар. Мына ушу соо тегинде 3 айыл өкмөтү бар, 3 сыпаа бар. Бизге мына көктөлөгө суунун жетишиги өтө кыйын. Бир мезгилдерде Иранын агентлери губернаторлор байлап койгон бир жума качан тартип деген үчүн
tartip yok olduğunda tartip reçelden beklerinde suyun gelişi değil. Koşulduğunda yavga bir basaya kuruş gerek. Basaya kuratırken ciğer var özü. Kıştan doktoru attırıp kıştan kursun. Ailesel kuracağız da. Ama en ama. Amir Emre Göz olma. Prezidentimiz Hacı Çapar ve 7 milyon dolusundaki gibi daha hayırlı anladı. Ondan ki bir neçe organlara hayırlıdır. Hakimden kavarı var. Bizde öz başkıncalık mı ne? Özü prezidentin eleceklerde dokument var. Ciğerin dokumenti boyunca hazır 6 ciğerin gekler kurup ciğerin yeğeni alıp şu yerde bayağı trakçay mesele belirli olan ciğerin yeğeni alıp oturalım. Diğer orta mektebinin eskili gecetlerindeki turalı hakimimiz Dakşı Bilet Rötkörü'nde bir ekşi oğlu var, özü videoya tartıp, zaldağı, klaslarda görüp, mühendilerini, kantorolarını görüp, özü birinci uçurda bana bu yılda emede mektep salı veremin dese, kandaydır bizim ayıldı, bir 700 bin Aşık kocalık çiçekten en çok ayet bizim neden ayrı hükmetti. Karacan Zahir. Bir de bayağı Şimeli yolu var. Maşallah yolu. Ama bu kafa öpüp gidip duran yolu sorsa kulakta mı şu cedenci yolu var. Şimeli piyana yolu öpken yolu var. Soldatlar uzmasayın şu cedenci yolu var. Ben Özbekistan'ın teritoriyası. Şu çekere masayla istan çeşit kulak mı şu yolu. Eğer şu öz gözü öpüp çok öpü dengeyde şu yolu. Bir 4-5 metre çıkarttı. Ben alıp rahatımı takip etti, 5 milyon bölümdü de, alacakşı, yaracakşı, kürtü bölümdür boyunca. Ama ekici basitle postu bayağı, gelgen neymanlardı, postu 2 saat, 3 saat kopan kişi gelmeydi de, misal için başlattan gelgenci. Oşu çoğunu kürtüstük, misal Çekil Ameliketten gelgen kişiler daha da oşu çoğunu önüyorduk. Облыстын башчысы райондун аки менен Кадамжай районунун өнүктүрүүдөгү негизги приоритеттер кайсыл багыттар экендигине кызыкты. Райондун акими ирригация жана өнөр жай багытында Кадамжай сурма айдеркендеги сымап өндүрүүчү комбинаттардын ишмердүүлүгүн жандантуу максаты бар экендигин белгилеп, аракеттер көрүлүп жаткандыгын айтты. Абдикарим Алимбаев ошондой эле район аймагына курула турган 500 орундуу тигүү цехинин ишке ашуусуна кызыкты. 500 орунлук тигүү цех боюнча бир кандай бир жылыш барбы же жөн сөз менен алып кетип атабыз. Жакын эле бул комбинаттардын директорлору менен сүйлөштүк. Анан Кадамжай сурма комбинатындагы Макайзерабадта токтоп курулуштук болгон объекттер бар. Эгерде мамлекет тарабынан муну жасасак, Шейни цехти да уюштурсак болот. Бирок Шейни цехти уюштурганда албетте бизге адис керек экен. Nurali Talip деген ишкерибиз бар биздин кечээ жакында жогорку кеңешке депутатка талап келген көрүнө жигит менен өзү менен сүйлөштүм. Эгерде мамлекеттик анан жеке сектор багытында жанагы бир чип жасай турган болсо ушул жигит менен дагы биз Шейни цехти кургандан кийин анын ЗБТ болуш керек экен, анын технологиялары болуш керек экен. Ошондуктан эгерде биз ушул долбоор ишке ашып калсак, фонддон каржылана турган болсо, ошол жигитти тартып, Айдеркенге дагы, Кадамжайга дагы ушул 500 орундуу жигитти ашсак болот. Жергиликтүү эл Коктала чекелик Алгак жана Кыргыз кыштак айылдарында сууга суу маселеси көйгөй жаратып жаткандыгын билдиришти. Белгиле кетсек, кээ бир ички чарбалык каналдарда союз убагынан бери реабилитациялоо иштери жүргөн эмес. Быйылкы жылы райондун аймагында ирригация тармагын илгерилетүүгө республикалык бюджеттен 10 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөн болсо, анын 4 миллион сому жумшалып, тийиштүү жумуштар аткарылган. Системага ушул каналдарды тазалоо, арыктарды тазалоо жазы талаа иштерине жылына Кыргызстанга 160 миллион бөлүнүп берилет эле. Мына 30 жылдан бери 160 миллионду бекиткен, ошол боюнча келе жаткан. А быйыл 2022 жылы президентибиз 1 миллиард акча бөлүп берди. Айырмасы бийлик отаса бөлүп берди. Чечим кабыл алынган. Биз мисалы Баткен облусу ошол 1 миллиарддын ичинен 61 миллион заявка берип туруп, бүгүнкү күндө 36 миллионду алдык биз. Ошондуктан мына суу маселеси, ошо каналдарды тазалоо маселеси болбош керек да. Ошондой эле райондун аймагындагы туризмди өнүктүрүү күндүн өзөктүү маселеси катары каралды. Мындан сырткары облус башчысына жыйында айтылбай калган орчундуу маселелер кат жүзүндө да берилди. Майдан айыл өкмөтү 18 гектар биздин аймагына карайт. Бирок үч коргон бетонго кара түн алдым. Ал үч коргон бетону жоюлуп кеткенге байланыштуу частный болуп
ar bir okutkan okuyucular ekilerinden tölüp özleri aktasına aylıklarına tölüp okuşak. Birok oşol yer bizdin 18 gektar hiç kanday emege okuyucularga dağın bizdin ökümetke de hiç kanday paydası yoktur. Al yerde bak tarak var, mal kal var, bar transportlar var. Sorba, jaltı bilgeli mektebe oldu değil mi? Yani iki ayrı bir son degen altın borçlar dinleyişe sevildim, çoğaldım. Bu sorbalı oldu, az Maydan'dan, Çavay'dan, Merkez'den, Masalik'ten, rayon boyunca bakan çok oldu. Proje işin işe kıyarak da, ciğer, mal, teknik mal, turak koşuldu. Ciğer, ahır, ayrı hükümet falan turak, ay turak, işletten turak kim fayda koyuyor orada? Cedi madar görüyor orada, cedi madar görüyor orada. Benim şahitim oldu, çok neyse, bunlar, o şahit ayında bir şey var. Aslında ne canlı işleri böyle yapar. Şunun işe gelip tutar. Şunu da iyi de o çok neseni gelip durup size uyuştursanlar bulur. Doğru uyuştursanlar bulur. Bir putatlar çakar. Bir faydalı bir size uyuştursanlar işletsinler bulur. En üçün dün çatat misalın. En üçün dün çatat. Tek koyuyorsun bayan bana kere gücü. Anda en iyi gitsinler hayrı koyuyorsunlar. Sen ayın hükümetinde işte vatkandan gelin. Her bir kazı size de yer geçmek lazım. Her bir kvadrat metrede size kontrol alışınlar kere. O şun için ben aytamın. Sizler bunu Akin daha girişmesin. Özün ölçü oynanıp bir gerekte deputatlar beni elimine çekip kandayla azıcı kandayı yolu alıp arasına iyi malumat verip olsunlar Akin diye. Ошондой эле жолугушууда Баткен облусуна берилген өзгөчө макамдын алкагындагы жеңилдиктер тууралуу сөз болду. Облус башчысы район акимине кыш мезгилине карата даярдыктарды азыртадан көрүү керектигин айтып, учурда баасы 3 сомдон сатылып жаткан арзан көмүр менен камсыз кылуу зарылдыгын табыштады. Ал эми жыйынга келген райондун жашоочулары ар түрдүү маселелер боюнча суроолорго жооп алышты. Район аймагындагы кен байлыктар жергиликтүү калктын пайдасына иштөөсүн керектигин айтышып, облус башчысынан бул маселеге байланышкан алешимдиктерди көзөмөлгө алып берүүсүн суранышты. Биринчи жерде эле салыгын төлөчү да. Азыр эми төлөгөндө дагы адилетсиз салык чыгып атат. 1,5 тийин биз жөнөкөй сайдагы ташты 3000 алабыз бир машинесин. Бул дагы эме эмес да, туура эмес да. Ошол баалуулугуга жараша эмне болуш керек, төлөнүш керек да. Андан тышкары бизде өзү айыл өкмөтүбүз дотацияда турат. 20 миллион болсо 10 миллион эме. Ошол кен байлыктар эл пайдасына киреше болуп түшүп калса, элдин пайдасына иштеп жолдор, арыктар оңдолмок да. Сасык участкасында барит деген таш чыгат. Барит деген таш бул 2017 жылдан бери лицензия алып иштетип келишет. Бирок ошол лицензиясында көрсөтүлгөн 10300 тонна мамлекет көрсөтүп берген. Бул компаниянын эмеси ошо лицензиядагыдан ашыкча алды. Былтыркы жылы госгеология бергени боюнча 2800 бирдемке тонна алыш керек эле. Азыркы ошо бизге түшкөн маалымат боюнча таможнядан өткөн бизге түшкөн декларациянын эмеси боюнча биз аныктаганыбыз 4400 тонна болуп атат. Албетте мындай көрүнүш болбош керек. Жолугушууда райондук, айылдык деңгээлдеги көйгөйлөр тиешелүүлүгүнө жараша жеринде мекеме ишканалардын жетекчилери тарабынан жооп берилди. Ыйгарым укуктуу өкүл жолугушуунун жыйынтыгында облустун аймагындагы аткарылып жаткан иш-аракеттерге токтолуп, бүгүнкү жыйында айтылган маселелер боюнча ар бир тиешелүү тармактын жетекчилерин аткарууга алууну эскертти. Алтынай Шабидинова, Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев Сүлүктүү шаарындагы жалпы типтеги жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын үйүнөн кабар алды. Анткени аталган үйдүн жетекчиси Муртаза Кол Жоробаев өкүлдүн Сүлүктүү шаарынын эли менен жолугушуусунда жетекчилер шаардагы жалпы типтеги жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын үйүнөн кабар албай жаткандыгын айткан. Мындан улам өкүл жеке өзү кабар алууга убада берип, жыйындан соң социалдык үйгө барып, жеринен андагы шарттардан кабар алды. Бул жерде камкордугу жок жана майыптыгы бар 18 жаран жашайт. Анда жетиштүү шарттар түзүлгөн эмес. Мекеме тар болгондуктан кошумча имаратка муктаж. Айланасына эс алуучу аянттарды куруу керектиги айтылды. Жолугушуудан соң облус башчысы аталган мекемени жеке көзөмөлүнө ала турганын белгиледи. Облус башчысы андан соң Кыргыз-Тажик чек арасындагы чыр чатактан жабыркап, Лейлик райондук ооруканасында дарыланып жаткан аскер кызматкеринин абалынан кабар алды. Чек арасында чыккан ызчуунун артында 4 бейтап келип
кайрылды бизге. Төртөнтөн бул жакта дарыгерлер карап, керектүү дарымектерди берип, экөөсүн орто оор ахвалда жаткыздык. Военный служащийди Ош военный госпиталга жөнөтүп атабыз. Бир гражданский болсо, пока бул жакта жатып турат, состояниясы кача жакшы болсо, аны да үйүнө чыгарабыз. Баткен медиа борборунун чыгармачылык тобу чек ара жаңжалынан кийинки жашоону чагылдырганы Баткен районунун Достук айылына барышты. Анда жарандар кадимки үй тирилигин кылып, мамлекеттик мекемелер, бала бакчалар кадимки тартипте ишин алып барышууда. Эске салсак, буга чейинки чек ара чырында аталган айылда 10 үй өрттөдүп, кайра калыбына келтирүү иштери жүргөн. Айыл турмушунан кийинки сюжетте сөз болот. Бул жайда Сайдымар Жапаровтун үй-бүлөсү турат. Алардын айтымында үйдүн бардык шарты болуп, турак жайга бир гана суу киргизиле элек. Үй ээлери жакынкы айларда сууну ичине киргизүүнү максаттап жатышат. Немесе төлөт. Бирок биз азыр иштете элек. Биз ал жакта бир суу сактагыч курушубуз керек да, анда сууну камап, Куда кылса жакын арада бир ай эки айдын ичинде суудуласак иштейт бул дагы. А бул жерде времени анча-мынча нерселерди коюп турабыз. А моо жакта душубуз деле жаңы мени кат айтып кетпедимби? Ал жакта суулар жасаш, суу кампа жасашыбыз керек. Ошондон кийин бул да ишке киргизебиз. Вактынча Бүйүмдарды коюп турабыз, бул бир эки айдын ичинде калыбына келтиребиз. Жаңы президент Садыр Жапаров шайлагандан бери бир топ иштер көрүп жатабыз, сезип атабыз, көрүп жатабыз. Мамлекетибизге көптөгөн иштерди жасап атат азыркы президентибиз. Дагы көптөгөн үмүттөрүбүз бар. Кыргызстанды алдыга чыгарууга, өнүктүрүүгө президентибиз аябай эмгек иш кылып атат. Жапаровтун жубайы чек аралаш аймакка өзгөчө статус берилгендигин айтып кубанууда. Ага алайык пенсиясына 2000 сомдон кошулганын, ошондой эле неберелеринин жүлөк пулуна акча каражаты кошулганына ыраазы. Мына биз азыр ушул үйгө көчүп кирдик. Кудайга шүгүр, ушунчалык үй салып бергениңизге Садыр Жапаровго рахмат. Мына төшөктөрдү жыйнап атабыз, үйдүн шарты жакшы энди кудайга шүгүр. Башка энди эч неме кылып, башка немелердей үй салып бербей койгон жок, жакшы салып берди. Рахмат айтабыз Садыр Жапаровго. Ушул жашап атабыз, онча-мынчада энди тажик, кыргыз, тажиктер тополоңкуп турат, качып турабыз. Өзгөчө энди жакшы кылды, статус берди, пенсиябызга 2000 кошту, пособияларга кошулду. Рахмат, ошончолук карап атат элди. Башка немелер дейл, башка президенттер караган эмес жок, мисалы үчүн Садыр Жапаров карап атат. Үйдүн ордуда өзүн өзгөдү үй турган, эски үйлөр өз турган жакшы. 8 комнат үй турган. Аны эми ошондон кийин, ошол курулгандан кийин, бузулуп топурон чыккандан кийин, мына Садыр Жапаров биздин президентибизге рахмат. Ушунчалык бизге үй салып берди. Азыр мына бизде мындай свет бар мына. Азыр эми биздин айылга Wi-Fi келди, мына интернет конушу. Мына муну койдуруп алдык. Бул муктаж эмеспиз, ана бар жоктон көрүп турабыз. Үйлөрүбүз азырынча жакшы. Мына салып берген үйлөрү жакшы эле. Мына жаман деген үй жок. Мына 4 комнат үй берди. Биягы мына мындай эле свети бар. Чакан жакшы эле. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Айылга кошумча электр мамылары коюлуп, ички көчөлөр жарыктандырылып жатат. Ошону менен катар жолдорго асфальттоо иштери жүрүп, айтор аймакта алгылыктуу жумуштар жасалып жатканын жай тургундар ырасташат. Алдыңкы караганда да бир кыйла өзгөрүүлөр болуп, жакшы жумуштар болуп атат. Азыр айтып кете турган болсо, мына жаңадан мына столбалар, мамчалар тургузулуп, ошолорго жарыктандырууларды орнотуп кетишти. Мындан тыш дагы азыр болуп аткан Кызылбелден биздин айылыбызга чейин мына тубарлаган сайда 13 километр асфальт иштери башталды. Бир кыйла келип, ошол жумушчулар келип өлчөп, аяк менен караштырып, ошону Кудай буйруса мына уже мына работка
Qarabağ'a ile hükümetinin bu cumhurlarının başladı. Az yemin sarket sürücü bizdeki bol atışırız işleri. Sadiq kanday jabıtı? Айылда жалгыз Бөбөктай балдар бакчасы бар. Мында жалпы 18 бала тарбияланат. Бакчанын кызматкерлери кадимки иш тартиби жүрүп жатканын айтышат. Балдарга ыр жаттатып, билим берүү өз нугунда уланууда. Сыймыктанам. Мен сыймыктанам. Атабыз Манас эл менен. Атабыз Манас эл менен. Биз ушул чек арада ушундай атайын Чыр-чатака карабай жашообузду улантуудабыз. Мүмкүн болушунча колдон келишинче бизге президент тарабынан дагы ар кандай колдоолор көрсөтүлүп жатат. Аларды атап кетсем, биринчиден эле биздин айлык акыбыз көтөрүлүүдө ушул апрель айынан. Андан сырткары атайын чек ара статусу берилген. Дагын бизди Баткенге чейинки жолубузду асфальт кылып берүү үчүн атайын пул каралган. Терең ыраазычылык билдиребиз президентибиз Садыр Жапаровго. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети чек арада абал туруктуу экенин маалымдаган. Эске салса, кыргыз-тажик чек арасында ушул жылдын 12 апрелинде ок атылган. Окуя катталган учурда тараптар 3 ирет жолугуп сүйлөшүшкөн. Бактыгүл Мирадилова, Алинур Хаджаев, Жыргал Абдижалилулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргызстанда калктын дээрлик 10% бөйрөк оорусу менен ооруйт. COVID-19 бөйрөгү ооругандардын санынын көбөйүшүнө алып келди. Вирус илдеттин симптомдорунун пайда кылып, өнөкөт ооруларды да күчөттү. Өзгөчө айрым бейтаптарда бөйрөк оорусунун белгилери байкалбастан өнөкөт илдетке өтүп кеткен. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Элүалты жаштагы Тойчубек Акаев неврология бөлүмүнө дарыланууда. Февраль айында ковид жуктуруп алып, ооруканага жатып дарыланып чыккан. 2-3 жумадан кийин эле буттары шишип, кан басымы көтөрүлгөн. Кайра дарыгерлерге кайрылганда көкүрөк көңдөйүн ичинин каптап турган чел кабык менен өпкөнүн ортосуна суу толуп калганы анык болгон. 850 грамм суу тарткандан кийин кайра үйгө бардым. 1-2 күн эле кайра баягы адыш кайра башталды. Анан алайка кайра мамакек барсам тупаньсага жиберди. Тупаньсадан баары все нормально, баары неме экен. Анда неме жок, симптом жок, тупук немеде. Анан онкологияга жиберди. Онкологияга барсам онкологияда баары нормально. Бизде деген онкологиялык эме жок. Только шөпкөдө суу бар экен деп анан ажинден эме алды. Сууну алды 2,5 литрдей. Ошо менен чыктым, ошо менен адышка жоголуп баары жакшы болуп калган. Андан чыккандан эле анан бул бутум, эки бутум шишип кетти да. Мында шиш эмес. Анан шиги трава койду вообще. Анан келип бияка келип көрдүм, көрсөм ушу бир-эки бөйрөктө экен деди. Коронавирус инфекциясы бардык органдарга кесепетин тийгизет. Пандемия учурунда неврология бөлүмүнө түшкөн 825 бейтаптын 20%ында бөйрөк оорусунун белгилери байкалган. Айрым бейтаптар ковид менен ооругандан кийин бөйрөктүн чыгып калуу функциясынын ылдамдыгынын төмөндөгөнү байкалган. Бирок ал адамдарда буга чейин бөйрөк оорусу жок болчу. Айрымдар оорунун алгачкы стадиясына эмес, дароо өнөкөт формасына чалдыккан. Дарыгерлердин айтымында бул өтө кооптуу. Ковидтин кесепетинен каза болгондордун 2-3% бөйрөк оорусу барлар түзөт. Ковид билбей эле келип атат. Ковидти билинбей эле. Ооругандардын жашын карастырсак, 825 кишинин 79% бул жашыл байган, 65 өйдө аратып болду. Анан жыныстык жагын карасак, бир аз эркектер көбүрөөк ооруйт экен. Биздин маалымат боюнча анан калганы 20% 45 менен 65 жаштын ортосунда ооругандар. Но негизинен тиги улгайган кишилер ооруду. Балдарды оорусу бул азыраак кездешти. Дарыгерлер ковид менен ооруган адамдын бөйрөгүнүн жабыркашынын бир нече себебин белгилешет. Биринчиден, вирустун бөйрөктү жабыркатуу күчүнүн күчтүүлүгү. Экинчиден, өз алдынча элдик медицина аркылуу дарылануу. Албетте, бул учурда бейтап убакыттан уттурат. Анан да оорунун күчөшүнө алып келет.
коронавирус инфекциясынын өзүнүн бирден бир почка тканина терс таасири абдан чоң. Жана ошон себеби менен бизде көп пациенттер отделенияга түшүп атты, нефротикалык синдром жүрүп атты. Нефротикалык синдром деген бул ошо заара менен көп көлөмдөгү белоктун жоголушу. Ошондой эле давление көтөрүлөт почка бузулганда. Бул эгер почка мурун здоровый болсо деп айтып атам да, оорубаган почка болсо. Ошондой эле бизде көп учурлар болду, биз уже дарылап койгон дарттар кайра коронавирустун жыйынтыгынан күчөп калган учурлар болот. Рецидив деп коебуз да. Ошол ооруларды кайра башынан дарылап аттык. Жыйынтыгында почканын функциясы коронавирустун себебинен абдан эле бузулуп атат. Бөйрөк ооруларынын белгилери алгачкы стадияда билинбейт. Бул өтө кооптуу. Жөнөкөй адам аны байкабай өткөрүп жибериши мүмкүн. COVID-19 илдеттин дароо оор формасын алып келет. Ошондуктан бөйрөк ооруларын алдын алуу үчүн коронавируска каршы эмдөөдөн өтүү керек. Кыргызстанда 1 июндан тарта жөлөк пулдарды көбөйтүү сунушталды. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин токтом долбоору өкмөттүн сайтында коомдук талкууга коюлду. Долбоордо жөлөк пулдун төмөнкү түрлөрүн жогорулатуу каралган. Үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун 810 сомдон 1200 сомго, биринчи топтогу майыптардыкын 2500 сомдон 5500 сомго, экинчи топтогу майыптардыкын 2000 сомдон 3000 сомго, үчүнчү топтогу майыптардыкын 1500 сомдон 2000 сомго, ата-энесинин биринен ажыраган балдардыкын 2000 сомдон 3000 сомго, баатыр энелердикин 2500 сомдон 3000 сомго, ал эми улгайган жарандардыкын 1500 сомдон 2500 сомго чейин көтөрүү каралган. Министрлик токтом долбоорунун максаты азык-түлүккө болгон баанын өсүшүнө байланыштуу калктын аярлуу катмарына көбүрөөк колдоо көрсөтүү экенин айтууда. Өлкөдөгү мектептерде 12 жылдык билим берүү демилгеси көтөрүлүп жатат. Бул система билим берүүнү дүйнөлүк стандартка ылайыкташтыруу максатын көздөйт. 12 жылдык окуу программасына өтсө, балдар 7 жаштан эмес, 6 жаштан 1-чи класска бара башташат. Бул жаштардын келечектеги кесибин тандоого да жол ачат, дейт адистер. Темага кененирээк Мадина Эсенова токтолот. Кыргызстан алдыда мектептерде 12 жылдык билим берүүгө өтүүнү көздөп жатат. Бул маалымат чыккандан бери коомчулуктан ар түрдүү пикирлер жаралууда. Баткен мамлекеттик университетинин ректору Айдарбек Гыязов бул система окуучулар мектепти аяктагандан кийин андан ары чет жакта билим алуу үчүн ыңгайлуу болорун кошумчалады. Өзүбүздүн Баткендин эки уулуну узайтан Канадага окууга тапшырып, биздин өзүбүздүн жигиттерден мектеп бүткөн экен. Ал жерде 11 жылдык эле аттестат, сенин 1 жылың жок экен деп, 1 жыл Канадада кайра даярдоо курсунда окуп, андан кийин Канададагы жогорку окуу жайларына тапшырды. Демек, бул талап бүгүнкү күндө. 12 жылдык мектеп келечектеги кесипти тандоого көбүрөөк багытталган. Бул коллеждердеги жана жогорку окуу жайлардагы жалпы билим берүү предметтеринин санын кыскартууга жардам берип, аларга кесиптик блоктордун атайын сабактарына көбүрөөк басым жасоого мүмкүндүк берет. Бул болуп келе жаткан эле окуя экендигин элибиз жакшы баамдап жатат. Себеби мен көп жылдык педагогикалык тажрыйбадан улам муну ишенимдүү түрдө айта аламын. Себеби башталгыч мектептерде даярдоо бөлүмдөрү 80-жылдарда эле ишке кирген. Бул 6 жаштан окутуу же болсо 6 жаштан окутуган балдарды мектепке даярдоо катары кабылдайт. Иш жүзүндө Кыргызстанда мектепке чейинки даярдоону 1-чи класска кыйынчылыксыз трансформациялоо болжолдонууда. Бул толуккандуу 12 жылдык мектеп билим берүүсүн түзөт. Жаштар азыркы 11 жылдык окутуудагыдай эле куракта мектепти аяктайт. Болгону 6 жаштан баштап 1-чи класска кабыл алынат. Мадина Эсенова, Абдиламит Абдыманап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Өлкөдө маянанын жогорулашы маданият, билим берүү, медицина тармагынын кызматкерлерин кубанычка бөлөдү. Буга чейин мектеп мугалимдеринин орточо айлык маянасы 10000 сомду түзүп келсе, 1 апрелден тарта 2 эсеге жогорулап жатат. Аймактагы мугалимдердин кубанычы тууралуу кийинки материалда кененирээк айтылат. Эркина Элчибек кызы Кадамжай районунун Алгайлындагы Максим Горький атындагы орто мектебинде 7 жылдан бери эмгектенип келет. Алгач жумушка орношкондо 5000 сом маяна алганын айтат. Мындан бир жыл мурда айлыктар көтөрүлүп 11000 сомго жеткен. Ошондой болсо да күнүмдүк тиричиликке толук жетчү эмес. Азыркы кезде бир жылдан бери айлык көтөрүлгөнүнө байланыштуу 11000 айлык аламын.
Эми 1 апрелден баштап президентибиз айлыкты 80%ге пайызга көтөрөм деп жатат. Бул президентибиздин мугалимдерге болгон көз карашы биз үчүн өтө колдоо жана мугалимдерге чоң стимул болду. Ошондо 19 миң алып калсам керек деп ойлойм. Учурда мектепте маянанын аздыгынан улам жаш мугалимдердин саны аз. Себеби алган маяна үй-бүлө багууга жетпейт. Эми мынтип президент Садыр Жапаровдун жарлыгы чыгып, айлык акылар көтөрүлүп жатканын уккан мектеп мугалимдеринин кубанычында чек жок. Мен мектепте иштегенме көп деле болгон жок өзү. 2019 жылдан бери ушул кесипте эмгектенип келдим. Буга чейин ооба кесиптештерибиздин арасында айлыкка аразычылык, анан турмушуна жетпей аткандарын айтып келатышкан. Азыр эми айлыктар көтөрүлдү деп айтып атышат. Анан маалыматтар дагы келди, токтомду окуп чыктым. Жакшы эле кошулганын байкадым. Эми түшсө билинет. Күтүп турабыз чыдамсыздык менен. Эскерте кетсек, өлкө башчысы Садыр Жапаров айлыктардын жогорулашы туурасында социалдык тармактын кызматкерлеринин республикалык жыйынында билдирген. Сабира Бисаматова, Медер Айдарали уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Эне окумайынча бала окубайт. Энелердин ар тараптуу билимдүү болуусу бала тарбиясы үчүн зор мүмкүнчүлүк. Мындан улам Гапыр Мадеминов энелер мектеби долбоорунун алкагында Кадамжай районунун Алга айылындагы орто мектепте семинар өткөрүлдү. Самалык мугалимдер, энелер жана атайын чакырылган адистердин катышуусунда болду. Балдардын сапаттуу билим тарбиялоосуна болгон аракеттен алдыда кенен сөз болот. Техника өнүккөн заманда балдардын китеп окууга кызыгуусун арттырууда алгач анын ата-энесин өрнөк катары көрсөтүүбүз учурдун талабы. Андыктан энелердин билим алуусу маанилүү. Мындан улам Горький атындагы орто мектебинде буга чейин да Гапыр Мадеминовдун энелер мектеби долбоорунун алкагында эң мыкты үй-бүлө, эң мыкты ата-эне жана башка конкурс семинарлар байма-бай уюштурулуп келген. Натыйжада окуучулардын билим сапаты жогорулап, тарбиясы жакшы жакка өзгөргөнү байкалган. Бул энелер мектеби биз үчүн жаңылык эмес. Анткени энелер мектеби 4 жылдан бери өтүп келе жатат. Мен өзүм дагы тарбия завуч болуп иштеп жүргөн күндөрүмдө жана энелер мектебинин координатору болуп шайланып, энелер мектебин өтө жогорку деңгээлде уюштуруп, ар кандай иш-чараларды өткөрүп жүргөн күндөрүм болгон. Негизинен мыкты эне конкурсун өткөрдүк, биргеликте китеп окуйбуз деп өткөрдүк. Ар кандай конкурстардын натыйжасында энелерди биз мектепке тарта алдык деп айтсам болот. Иш-чаранын негизги максаты балдардагы бардык жакшы сапаттардын көпчүлүгү энелерден өткөнүн эске алып, айыл жериндеги энелерге үй-бүлөдө балдарды мектепке даярдоо, акыл эс адеп ахлак тарбиясы жөнүндө алгачкы педагогикалык маалымат берүү. Самалыктын жүрүшүндө атайын чакырылган тренер Азадар Зыбаева бала тарбиялоодогу эври энелеринин 5 эрежеси жөнүндө суроо жооп аркылуу талкуу жүргүздү. Баланы тарбиялоодогу 5 эреже жөнүндө сиздер маектешеле. Еврей энелер балдарынын өз алдынчалыкка болгон аракеттерин ар тараптан колдошот. Биз бүгүн Алга айыл өкмөтүнүн Горький орто мектебинде эне окумайынча бала окубайт деген темада семинар тренинг өттүк. Көрсө биз энелер көпчүлүк каталат кетирет экенбиз. Бала тарбиялоодо, билим берүүдө биз ушул катачылыктарды алдын алуу, айынан кантип жойсок болот деген темада энелер менен жакшы сабак өттүк. Иш-чаранын жүрүшүндө энелер тренер менен баарлашып учурда санариптештирүү заманындагы бала тарбиясындагы кемчиликтер, көйгөйлөрүн айтышып мугалимдер жана атайын адистен кеңеш алышты. Биз энелер мектебине келип окуп, билим алып, балдарыбызды тарбиялап жатабыз. Ушул учурдан пайдаланып уюштуруучуларга терең ыраазычылыгымды билдирип кетем ата-энелер атынан. Энелер мектебинде мен келип окуп, өзүм билим алып, тарбия алып, мен үйгө, үй-бүлөмө болгон, балдарыма болгон биримдигим, ынтымакчылыгым, балдарым менен биргеликте достошуп, биз бири-бирини сыйлап, урматтап келе жатабыз. Балдар алгачкы тарбияны үй-бүлөдөн, андан соң бала бакча, мектептен алышат. Андыктан өспүрүмдөрдүн туура нуктагы тарбия, сапаттуу билимге ээ болуусу үчүн энелер менен мугалимдердин биргелешкен иш-аракети натыйжалуу болоорун айтышат. 4 жылдан бери биз ар бир окууларга катышып, өзүбүз үчүн керектүү билимдерди алып, балдарыбызды кандай тарбиялоону үйрөнүп жатабыз. Бул энелер мектебин негиздеген Гапыр Мадаминов агайыбызга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анын китебинен мен өзүм «Ата энелер сиздер үчүн» деген китепти окуп чыкканмын. Тынбай бул китепти кайра-кайра окуп,
балдарымды ушул китеп негизинде азыркы учурда тарбиялап жатамын. Эзелтен кыргыз элинде бала тарбиясына өзгөчө көңүл бөлүнүп, башкы орунда өспүрүмдөргө руханий, адеп ахлактык тарбия берүү болгон. Мындай жагдайды кылым карыткан кыргыз макалдары өз орунун артармактуу илимпоз ийгиликтүү инсандары ырастай алат. Учурда ааламдашуу доорунда инсандын руханий, адеп ахлак жагынан аксап жатышын адистер белгилешет. Мындан улам президент Садыр Жапаровдун инсандын руханий, адеп ахлагы жана дине тарбиясы тууралуу атайын жарлыгы чыккан. Бүгүнкү иш-чарада жарлыктын алкагында уюштурулган. Белгилей кетсек, Алгай айылындагы Горький атындагы орто мектеп тевинде учурда 650 окуучуга 39 мугалим билим тарбия берип келүүдө. Рахима Убайдуллаева, Бермет Манасова, Куштар Абдыкаарулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Кадамжай районунда орто билим берүүчү 82 мектеп бар. Район аймагындагы бардык мектептерде канаттууларга камкордук аталышындагы сынак уюштурулуп, анын тандоо туру Масалиев атындагы орто мектебинде өттү. Сынакка 5-чи класстан 8-чи класска чейинки окуучулар катышты. Жыйынтыгында Камбаров атындагы орто мектебинин окуучулары 1-чи орунду багындырып, жеңишке ээ болду. 2-чи орунду Абдыкадыр Орозбеков атындагы орто мектеби, Ал эми Кулбаев жана Өрүкзар орто мектебинин окуучулары 3-чи орунду камсыз кылды. Сынак президент Садыр Жапаровдун тоолордун экосистемасын жана климаттык туруктуулукту коргоо жарлыгынын алкагында уюштурулган. Максаты туулган жерим, туристтик аймак таануу кыймылынын экология жана жерин таануу, туризм борборунун 2022 жылдагы иш планын алайык окуучуларды жаратылышка аяр мамиле жасоого тарбиялоо, калк арасында экологиялык билим берүүнү жайылтуу болуп саналат. 23 апрель бүткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнү жыл сайын белгиленип келет. Бул датага карата Баткен облустук китепканасында китеп жумалыгы жарыяланган. Анын негизинде жаштарды китеп окууга тартуу максатында түрдүү иш-чаралар уюштурулууда. Бүгүн китеп окурмандары Манас айтып көркөм окууларды жана патриоттук темадагы ырларды аткарышты. Манас тауну боюнча конкурс уюштурулуп, окурмандар топторго бөлүнүп күч сынашты. Баткен облусунда китепканалардын бардыгында ушу 23 апрель китеп күнүнө карата жумалык жарыяланган. Ошол жумалыктын биринчи күнүнө биз ушул Манас айтуудан, Манас таанымы боюнча баштадык. Кыргызстан ушу улуу Манас эпосу боюнча окурмандар менен бүгүнкү таймашка Владимир Ильич Ленин атындагы мектептин окуучулары менен гимназия мектебинин окуучулары таймашып жатышат. Бул жерде бардыгы мындай жогорку окуу жогорку класстын окуучулары азыр таймашта. Адеп башаты диний уюму Баткен шаарында улуу Рамазан айынын урматына ооз ачар өткөрүштү. Ага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мамлекеттик кызматкерлер, шаар тургундары катышты. Анда Баткен облусунун казысы Нурдин Ажи Мамасабиров орозонун улуулугу, маани маңызы тууралуу маалымат берди. Ооз ачарга келген коноктор Баткендин тынчтыгын тилешти. Аталган иш-чара жеке демөөрчүлөрдүн колдоосу астында өткөрүлгөн. Адеп башаты фонду уюштурган бул ооз ачуу иш-чарасында ыйман, адеп ахлак туралы видеороликтер көрсөтүлдү. Жыйынтыктоочу бөлүгүндө көзү өткөндөргө багышталып Куран окулду. Ушул демөөрчүлөр менен бизге колдоо көрсөткөн байкелерибиз бар, эжелер бар, ошолордун колдоосу менен бир ооз ачар берип жатабыз. Ошол жалпы Баткен элине орозо туткан жалпы биздин агаларыбызга, эжелерибизге, аталарыбызга, апаларыбызга орозоңуздар кабыл болсун деп Кудай Тааладан тилеп кетмекчибиз. Кудай Таалам ар дайым Баткен элин, Баткен жергесин тынчтыкта, ынтымакта кылган болсун. Кудай Таалам ушул Баткен аймагына жалпы берекесин жаадырган болсун. Кыргызстандыктар 1 майдан 9 майга чейин эс алышат. Министрлер кабинети дем алыш күндөрүн жылдыруу боюнча чечимдин долбоорун жактырды. Документке ылайык 5 күндүк иш жумасында иштеген мамлекеттик жана муниципалдык уюмдардын, мекемелердин жана ишканалардын кызматкерлери үчүн 1 майдан 9 майга чейин эс алуу болот. Ал эми 30 апрель жана 14 май ишембе күндөрү иш күндөрү болуп эсептелет. Мына ушундай кабарлар топтому бүгүнкү чыгарылышыбызды толуктады. Сиздер менен коштошобуз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.